Саламатсыздарбы, достор! Бизде бүгүн аябай жакшы результаттар болуп, силер менен бөлүшкүм келип турат. Мына биздин сулуу кызыбыз аябай оор акыбалда, микроинсульт болгон, и биздин ушул продукцияларды, Алоэ Веранын продукциясын ичип, кандай результат көргөнү менен бөлүшүп берсин. Ошо мен эме кылгам, 4 жыл мурда микроинсульт болгом дагы, эме, сүйлөө речимди жоготуп койгонмун. Анан басышым, эме кылышым, кыймылдарым вообще слабый болуп калган дагы. Ошондон кийин кичине лечение алып, кичине сүйлөй баштагам, бирок дагы деле жакшы сүйлөбөй. Анан алмаштырган бул жака келгенмин. Келип, Алоэ Веранын продукцияларын иче баштадым. Январда баштадым. Ошол боюнча үзбөй ичем дагы. Анан кудайга шүгүр, ушунча сүйлөп, эме болуп калдым. Иштеп дагы жатам. Азыр 12ден 8ге чейин жумуш кылам, бирок 8ден кийин эме болсом, жумушта болсом, чарчап калат экенмин. Ошо азыр дагы эмеракмын, бирок тынбай иче берсем, ошо Алоэ Веранын продукцияларын тынбай иче берсем, жакшы болуп кетишиме ишенем. Бирок чынында эле бул Гүлмира, атың Гүлжан, аябай сүйлөө речи аябай начар болчу, жакшы сүйлөй албай, и бирок басканың дагы аябай слабый эле. Бир бутун сүдүрүп, акырын басат эле. Азыр мынакей, кудайга шүгүр, жашарып, тез тез басып, сүйлөө речи дагы уже оңолуп, и еще жумушка да чыгып алыптыр. Ошондуктан, туугандар, эгерде кимге ушундай инсульт, микроинсульт болгондорго жардам керек болсо, анда кайрылгыла, ишенип, мына Алоэ Вераны ичкиле. Действительно, результаттар аябай жакшы. Ошондой, ошо 100% болбосо дагы, 90% мен толук колдойм ошону. Алоэ Вераны ичкиле.